КамАЗга алып келиң, Бакыт аке, КамАЗга. Урматтуу балбандар, КамАЗга жакын келиңиздер. Бата дуа кылып, бул улакты баштайлы. Талашпай туруңlar, талашпай туруңlar. Бычак бергиле курмасын. Ошо ылдыйда туруп турасыңар экен, жигиттер, ылдыйда. Ылдыйда туруп турабыз. Келиңиздер, барыңыздар, жакын келгиле. Алыста турган атчандар, келиңиздер, мына доорага келгиле. Сорунчу тыкы дегиле. Сорунчу тыкы КамАЗга келип кой. Сорунчу тыкы. Сорунчу тыкы КамАЗга. Ылдыйраак турайлы, жигиттер, ылдыйраак. Ынтымакташалы. Жаштар ылдыйраак түшүп турат экенбиз. Сорунчу тыкы келип кой КамАЗга. Жок, аксакалдар берели. Жок, бакы бычак бер. Айштан бычак. Бакыга, кабакла, бычак. Жок, аксакалдар кичине токтолгон экен. 5-6 айыр айыр аксакалдар. КамАЗ алгыла. Ora Bek aka, Shayol aka, Qani aka, Abdulla akalar ар айдан келгенде бирка чыгасыңар. Бек aka, Shayol aka, Semet aka, жана мында аксакалдар келгиле бияка чыккыла. Мына Рысбай бар экен. Кадыр ака, баскыла бери. Ha? Үзөң болсо бери кола балдар, үзөңгү жаап туруп бакы. Бергиле балдар, үзөңгүнү бергиле. Кел, Калыбек ака, баскыла чүдөгүлө. Бер, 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 бер. Бер, бер, бер. Силердики отдельный да. Ну, эки жактан келген аксакалдардын бери улайлы. Ака, бас, силердики отдельный берем. Бас. Калыбек ака, келбейсизби, кызмөткөр? Арсланбап аксакалдар келгиле. Кел, Алтынбай ака, басың, мына аксакалдар жоктор кандай кылып алгыла. Элдер арсланбаптар жокко кылгылар. Азыр неме кадыр. Хамит бар, Хамит, Хамитке бер. Бар, кел, ким бар аксакал? Каройдо маң ака. Катыракы калды, катыракыдан бирөөн келгиле. Эй, балдар, эй! Эми жакшынакай болуп, урушпай, талашпай, мына Төлөн палбандын балдары аш берип атат. Көмдү берип атат. Микрофонду карап бирин жакыныраак кыл. Ушуну жакшынакай кылып далаң таштап, жипке салбай, тээкке салбай, далаң ашырып таштагыла айланайын, балдарым. Баарыбыз улак салып жүргөнбүз. Жипке салбагыла, биз деле жипке салгыбай эле чапканбыз илгери. Тайга таштаганбыз, койго таштаганбыз. Угуп атасыңарбы? Ушундай кылгыла айланайын, балдар. Жаңжал кылбагыла, мынаса кылып, ынтымак менен алгыла. Тынч өтсүн, балам. Маалага коюп бер паланчага деген. Жакшылык донду дайым, жакшылык ушул аш бергенден кийин өнүп өсө берсин. Урматтуу палвандар, рахмат бизди сыйлап келгениңизге. Мына биз ham кичине ниет кылдык эле бүгүн, кудай кааласа, ушу элге кичине дасторкон жаябыз деп. Туугандар, палвандар, бир силерден битте гана ылтымас бар. Ушу таза чаап берсеңер, жийип тээкти колдонбой таза чаап берсеңер, сорунду аркаңардан кубалап беребиз. А жок, сүдүрөп ал бул деген болсоңор, жок, ал сорун жок, ора болбогула. Башында сүйлөшүп алайлы. Дәл болот. Анан кийин не айылга кой, ону айылга кой, жок. Күчтүүң ал. Кими күчтүүсүн ал. Анан мына КАМАЗга чыгар дегенде бир чыгарып бергиле, бир эките мейманыбыз бар, ашырабыз. Каяка таштасаңар, ошо баш, мына баш кылып чаба бересиңер. Ушундай кылып силерден бир ынтымас, палвандар. Ушуну жакшы өткөзүп бергиле. Биз эми бир кичине ушу акыбыз менен бир жакшы ниет кылдык эле. Ушу сорунубузду тапканыбызды сай берели. А сорунду окуп берсин мына. Эми а? Ассаламу алейкум, туугандар. Сорундун списогин кайталап коелу. Сорунду кайталап коелу. Биринчи бир машина, тай, торпок, дагы бир торпок, 4 кой, 4 эчки 2000 сомдон. Ар бир эчкиге 2000 сомдон кошулат. Анан 5000 рубльдан төртөө. Анан ушул жерде азыр мынабул ТК, Алтын, дагы үчүнчүсү ким эле? Жумаш. Ушул 3 бала ошол жерден карайт, таза таштады, таза көтөрдү деген өздөрү жетелеп келет, ошого талонду беребиз, талон менен барып ошол сорунду ала бересиздер. Түшүнүктүү болду, а? Рахмат. Тур алып. Амин, Аллаху акбар. Алла өзү колдосун, ат жал жеңил болсун, палбандар жыгылбасын, аттар мүдүрүлбөсүн, жакшы оюн болсун. Түшүдөгү эле кетти, түшсө сорун сайлат. Таза чапкан аракет кылабыз, жигиттер. Той ээлери да айтып өттү, уктуңуздар, таза алсаңар сорунду артыңардан кууп барып беребиз. Эгери таза болбосо кыяматта бербейбиз деди. Торпок кадимкидей майы тешилди, муун алды. Андыктан таза аракет кыла бергиле. Сорун 5000 рубль сайылды. Топтон таза көтөрүп чыгарып таштап аласың. Таза көтөрүп алып чыгып таштап 5000 сом аласың. Элдин алдына таштап бересиң, элдин алдына. Топтон алып чыкканга эсеп кылды мынакей. Буяктан да жеңилдик берип атат той ээлери. Кайсыл жака беттеп калсаң алып чыгып таштат, таза болсо ала бер деп атат. Анда эмесе көтөрүлүп чыкса 5000 рубль сом. Кана эмесе аракет кылабыз, жигиттер. Чыгарып таштап эле 5000 рубль аласың. Таза көтөрүлсө, той ээлери да айтып өттү, таза көтөрүлсө иштеп барып беребиз деп. Мына биз дагы Жалал Абадтан атайы келдик, Базар Коргондун улагын көрөбүз деп. Биз ойлойбуз, бүгүнкү күнү мыкты деңгээлде Базар Коргондун палвандары улакты оюнду көрсөтүп берет деп. Бул Базар Коргондун ичинен эмне бир мыкты инсандар чыккан эмес. Мына азыр дагы замандашыбыз, катарлаштарыбыз көп. Бул Базар Коргон тобунун ичинен чыккан мыктылар. Азыр дагы Базар Коргондун мен деген палвандар ошо топто айкашып ат салып турат. Анда эмесе кызыктуу оюн көрөлү, жигиттер. Аракет кылалы. Кулактандыруу уккула, палвандар. Кулак салып угабыз. Сорун көтөрүлдү. 5000дин үстүнө бир кой кошулду. Чыгарып таштап бир кой 5000 сом аласың. Аракет кылабыз, палвандар, кана эмесе. Сорун көп, убакыт өтүп баратат. Жетишип калалы, алып калалы, салып калалы. Портердеги соорундарды түгөтүп алалы. Болуңуздар, аракет кылыңыздар, балбандар. Соорун көтөрүлдү. Бир кой 5000 аласын алып чыгып. Кана эмесе, жигиттер. Кана, билектин күчүн көрсөтөлү эми. Күйөрмандар да дуулдап калды кыйкырып. Чачыратып чыгарып бир таштап, күйөрмандын дагы купулуна толуп кеткилечи, жигиттер, кана. Чайпалып калды, козголуп калды. Алдыбы? Алдыбы, ат жалына салдыбы? Жок, көтөрүлө элек окшойт. Аракет кылабыз, жигиттер, аракет кылабыз. Ат салганды коюп турабыз. Жерден алган барлыгы жардамды берели, жигиттер. Сорун көп. Азыркы сорун кайталайм дагы. Бир кой 5000 аласың. Бир кой 5000 сом. Көтөрүлүп калды окшойт. Русланбы, Бакакабы? Бир сааттан ашык топ болуп кетти окшойт өзү да. Жалга чыктыбы? Түштү окшойт кайра. Бир кой 5000 рубль аласың үстүнө. Кайра түшкөн экен. Жалга чыгып калганда жардам берели, жигиттер. Сорун көп экен. Ынтымакташалы. Көтөрдү, Руслан көтөрдү окшойт, азамат. Соруну бир кой, үстүнө 5000 рубль айтылган. Жалгыз ойланып кетти. Таштап аласың экен, таштап, Руслан. Руслан, ол жака ташта. Чукурга ошо элдин астына ташта. Чукурга ташта, чукурга ташта, жерге ташта, ташта, ташта жерге. Ташта! Таштады азамат. Мына көрүүчү ойлогон палбан экен. Элдин алдына таштап берди. Мына эми көрмандардын кубулу тола турган оюн көрсөткүлө эми. Ана кайсы ат мыкты, кайсы палбан. Үстүңөрдөн биз карап турабыз. Талонду бересиз. 5000 рубль бир кой дегенсиң, а? Руслан, молодец. Рахмат, ушу алыс жакындан келген жамаат ушу дондак улак берип атып, атасын ашып берип атты. Эмне тилек кылса, тилектери орун болсун, а? Рахмат ушу акабызга. Аштабыздын жаткан жери жайлуу болсун, амин. Азыркы сорунду таштап алган ушул жердин кулуну Руслан палбан өзүнүн бакыт акесинин аты менен бир кой 5000 рубльга таштап алды. Мына барган сайын бүйүр кызыткан таймаш чыңалып баратат, деңгээлине чыгып баратат. Катыраган ат салыш, торпоку болгон талаш, чыныгы эрендердин эр оюнун көрсөтүп атасыңар, Базар Коргондун палбандары. Чындыгында жип тээк жок, таза кол менен аракет кылып атат. Торпок бир саат жатса да тээкке салбай коюшту. Жигитче чабабыз деп. Бакыт аке кимди айлантып алдырган атат? Кайсыл палбанды тегеретип атат? Сорунду уккула, жигиттер, урматтуу улакчылар, уккула. Бир эчки 2000. Жогору алып барып таштап, бир эчки 2000 аласың. Жогору алып барып таштап, бир эчки 2000. КамАЗга чыгардык. КамАЗга бир эчки 2000. КамАЗга бир эчки 2000. Уккула, улакчылар, КамАЗга бир эчки 2000 аласыңар. Кана эмесе, мыкты аракетти көрө бериңиздер. Кылкылдап кайнап атканын карачы топтун. Базар Коргондо дагы 99%ка таза кыргыз жылкылар экен да. Көтөрүлүп атат торпок, көтөрүлүп атат окшойт. Абдыкадыр палванды иса айлантып аткан экен. Кана эмес, Абдыкадыр, аракет кыл. Жетип калдың окшойт. КамАЗга 2000 бир эчки. КамАЗга 2000 бир эчки. Көтөрдүбү? Ким? Өмүшпү? Өмүш, көк алма, көтөрө бер, бекем бол. Көтөр, жардам бер Өмүшкө. Абдыкадыр үстүнөн жетти окшойт Абдыкадыр. Абдыкадыр Аламан улактын жазылбаган мыйзамы көтөргөндүк эмес, маарага жеткиргендики. Тарт, азаматтар, кимиң өзүңө. Өмүш чыктыбы? Өмүш жалга салып кетти окшойт, магал көк алма. КамАЗга 2000 бир эчки. Бекем бол, Өмүш. КамАЗга 2000 бир эчки. Өмүш, КамАЗга кайрып кел. Таза жерден алды. КамАЗга алып келер Өмүш, КамАЗга. Тамай көрүп турдук, өзү эңкейип алды азамат. КамАЗга алып келер. Калганын туруп тургула. Кочкор Атадан келген Нургазы. Кочкор Атадан келген Нургазы, келиңиз КамАЗга. Кочкор Атадан келген Нургазы. Кочкор Атадан келген Нургазы, КамАЗга кел. Аз улакты жөнөтөйлү. Мойнун алып койбойсуң. Нургазы келди мына. Дондеке Нургазы келди. Дондеке Нургазы келди. Мен түшкүрөм, листин түштү, түштү. Ылдыраак түшүп тургула. Өмүштен чакырабыз. Биздин бака. Мен берем, мен берем. Кач, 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 кач. Арман Нургазы. Кетти, аракет кылгыла. Түшөр менен сорун сайла. Азыркы магал Өмүш балбан. Каякта жүрөсүң? Бир эчки 2000-ди таштап кетти Өмүш. Кел, кел, палбан. Таза алганың видеого да чыгып калды окшойт. Кел, бата дуа кылалы, микрофонду ал. Ассалому алейкум, чабанетте. Идейден ушу. Улак жакшы өттү. Ондайга сизге да рахмат экен. Ушундай улактар боло берсин. Ар дайым биздин сизге жакшы болду булар. Ат өзүңкү? Өзүнүн калтасы менен. Боз калта. Боз калта менен магалдык Өмүш балбан бир эчки 2000 сом алып кетти. Азаматсың, Өмүшек. Жерде көрсө бийлей турган баладай көрүнөсүң. Атка чыксаң палбансың. Элдин алдына алып келип таштап 2000 сом жана бир эчки аласың, жигиттер. Төлөн жестерин балдары ушундай марака берип сизге эл келип, мына сорун жакшы экен. Аксакалдардан бери берип сыйлады сорунду. Эми калган сорундан балбандар жакшы ынтымакчылык алсын. Эки жактан келген мыймандар алсын. Өздөрү. Жерде калсын, палбандар, кыскасы, ынтымакчылык менен чаап, жакшылап өткөзүп алсын. Шайлоо аба. Рахмат. Мына добрый жерибизде мына бул аш карыз экен, мына атадан балабызда иштеп. Тынч аман өткөзүп, тамашасы. Көтөрүлдү окшойт. Санчо алган экен да. Санчо да кетти. Санчо палван да кетти. Санчо палван да. Чкалов. Чкалов. Чакырылган бала барсыңбы, Чкалов? Келбейсиңби, сага мына улакты берип атат. Мейман төлөп атат, бири-бириңерди сыйлагыла, эй. Атты чаппагыла, эй, камчыңар сынып калсын. Эй, чаппагыла атты. Сыйлап койгула. Санчо. А, хоккейге барасың. 2000 сом акча, бир чака. Мингизеле койсоңуз тура. Дагы мына ашырып атат мына. Сыйлап аткандарга рахмат. Молодцы. Молодцы. Тибеге бир айлантырсын. Бала. Бир айлантырып, элге элдин алдына алып келесиң, элдин алдына. Айлантырасың, бала. Мынакей сорундар. Санчо бир эчки 2000ге алып келди. Санчо кимдин аты? Кимдин аты? Ат өзүмүн атым. Эрке Тору деген атым. Жакшы, жакшы. Азыр микрофондо бата дубасын берди Санчо. Тек дос элек. Далай жылкы бактык, ойнодук, күлдүк, жүрдүк, өмүр калтекен өтүп кетти. Балдарына рахмат. Ашын берип, булагын берип. Ушуга тилектешпиз ушу. Тынч аман өтсүн. Эми бул Төлөн аке дагы палбан жеңишке түшкөн, улакка чапкан палбан эле. Ордуга рахмат. Бала ушундай болсо, мына атанын дасторконун жайып, элге куран окутуп, эртеси атасын чаап жүргөн улагын элге жайытып, мынтип сорундарды сайып, аш улагын берип атат. Азамат бала тилеген максатына жетсин. Буга түгөнбөс байлыктар келсин, атасынын арбайы колдосун. Эли журту тынч болсун, элдин арасында ушул донду тынч жакшы жүрсүн. Өмүрлүү болсун. Дайыма өмүрлүү болсун. Элдин керегине жараган жигиттерден болсун. Атты алып тур, атты алып тур. Ким качып кетти? Катуу болуп атты эле да могул жерде. Кардарды карап кой! Oluş көтөрүш! Көтөр, көтөр, көтөр! Кетпе! Oluş көтөр! Жалга чыгып кетти шамасы. Ким алып кетти көрүнбөй калды. Судьяны алған барғыла, ей, судья көріп отырса, телефонда қарап тұр. Алып барасың судьяны алдына. Жоқ, судья мені алып келді отыр. Елдің алдына алып бар, судьяға. Долду, онымен алды. Манастан. Шашпағыла, шашпағыла. Тыныштан қыла, болып ата, бар жоқ болып ата, берет, берет. Берет, шашпағыла. Донду, берет. Палвандар, баарын түшкүлөмө чечебиз. Башкага түшүп. Туктаңар, Санчо, түшкүлө. Мен бармын го чече. Түш, түш, түш. Түш. Түшкүлө бар. Донду кой, кой. Я, мен чечем эке. Барсың, бар. Бас түш, түшкүлө бар. Орага бар. Бас. Азыр мындай болду. Муну Мамит ага түштү эле. Андан болбой калды да, бул далаң эле алды колду. Эсеп. Эсеп. Зылда деп эсеп токтом кой. Болсо маселе. Адамга түшүп өтөбүз. Биринчи Мамит ага түштү. Андан болбой калды. Анан бул кол менен алды. Кол менен болду, болду. Таза эле. Болду, ичине кире. Кел, кулак кара. Эмеге бер. Бексултан тагабыз бар, ушуга бер. Ат менен берсин, ушуга берсин. Бексултан мына койдуруп бересиң, алат жерде. Алканда турат ана улак. Түшсө, улак сразу токтойт улак. Капа болбогула. Сорун жок, бир адам жүрөт, жерде де ошол жерде айтыш керек. Кийин көтөрүлсө кандай түшүнүштү айтыш керек. Эй, улак берген бала. Ассаламу алейкум, жамаат. Менен бирге жакшы тамаша өткөндү да. Кабыл болсун. Алла эмне кааласа. Талон да бол. Талон. Алдыңы Садан эңкейип атабыз, садан. Тердеп кетсин. Бетти жууп кел. Sekin nereye söyle? Bayaktan beri hayvan. Haydi. Haydi. Пресс болуп калдыңар, эм алгыла. Дүңүп калды. Жаныбай. Журана салганга дух керек. Hey, öyle bir payla aldık. Көтөрүлүп кетти. Ат жыгылды окшойт. Жыгылып калды. Кудай сактасын. Кудай сактасын. Жана кызыл куй сейди кумдагы балалардан турбайбы? Кармай албай калдыңыз. Ал. Улак кайрыла кетти, дагы кетип калды го, улак келбей калды го. Камазга чыгарып, камазга чыгарып. Вот мына жылып алайынчы мен, да? Саламды бердиңерби? Айбек, Айбек. Рустам аканы көрсөк деген. Белди бекем тарт, палбан. Тарттыңбы? Азаматсың. Чабып атасың, болуп атабы? Жакшы, рахмат. Эми бизге көрсөтүп келди окшойт, а? А, кудай кааласа. Жана бир эңкейип аттың эле го? Көрүп атасыз го. Күчтүү болду да? Күчтүү болуп атат улак. Чындыгы. Бисмилла. Бу ат карачан ат ака. Карача, базар коргондун карача. Рашид деген ат. Жакшы ат экен. Карышкыр деген ат. Карышкыр. Кана салайлы ма? Шүдечи карышкыр, карышкырлыгын кылсынчы бир. Ким? Руслан жок, көтөрүлө эле экен. Жакшы аттар бар экен бирок. Жылчык жоктон кийин десе. Бакыт ака ортодо экен. Майсал камчыны карыштырып иштеп калыптыр. Бир нерсе кылып берем деп атат чамасы азырчы. Давлет ака жүрөт ортодо. Абдыкадыр кетти карышкыр менен. Көк алма киши атынын тутамак жемпир. Манас жүгөн тиккен жанагы чемпион эңишкен жигит. Таягына жылып кетти атулак. Садан эмне чекелеп жүрөсүң? Садан аракет кыл, жана эңкейип атты эле. Майсал кимди жетелеп келе атат? Абдыкадыр жанакы Данчак брат го, көк алмадагы капитан команда номер 2. Азамат беле? Көк көйнөк эңилип аткан ким экен? Жаккан эңилдеди. Санчо, үстүнө жеттиң, эңкейеми? Эңилдиби? Муку жүрөт көк көйнөкчөн. Руслан көк алма жүрөт мында. Бузуп кетти го. Кимде? Бакакада чыгып кетти. Бакака. Сиз кайсы жылдардан бери тартып калдыңыз, ака? Бир эски 2000 аласың. Бакака. Салам алейкум, меймандар, хуш келипсиздер. Мына канча күндөн бери күткөн Күндөрү келип Дондун мына атасына Куран окутайын деп айтам. Куран окутту, окуткан Курандар кабыл болсун. Үйүндө тынччылык, аманчылык болсун. Балдарынын, ака үкөлөрүнүн өмүрлөрү узун болсун. Окуткан Курандар кабыл болсун. Амин. Сооруну торпок болдубу? Сооруну Сорун торпок болду. Өзүнүн атында көрдү. Көр менен торпокко таштап алды бактага. Ой, ма суу деген сорунга коесуң, байланышып келди го мисалы. Суу не? Мына жаткан торпок бекен? А, сорун кылып болсун бак аздамас. Камазга чыгарып бир эчки 2000 аласың. Катуу болуп атат булак бирок. Базар кургунда жаш кары бирдей ат салат экен, бирок шагына таан бердим. Мына киши дагы 60тан ашып калган көк алмалга. Тыныбек ака. Ооба. Менден жакшы ат салат экен. Тилек ака. Гамит ага койгулачы, ошо аксакал палван эй. Гамит ага коюп бергиле. Бирок адам жүрбөсүн. Адам жүрсө эсеп эмес. Майсалдын аты жакшы ат. Эсеп эмес, адам жүрбөй. Гамит ага койгула ушуну эй. Базаң чабан десин деле болуп атат ортодо. Ар кимдин ударын тосуп эле. Мамит ага ортого барып асталбай, туруң тага, балдар эңкейип алып берсин. Мамит ага койгула, башка. Кергөт келе атат, кергөт. Баш эле көрүнөт го. Ошо арт жака өттү эле. Оттор oğlum улактарыңа кулу болсун, байлык сүттүү болсун. Рахмат ушу балдарыңа, миң рахмат ушу балдарыңын тилегин эстеп, досум эстеп, улак берип аткан ушу Дондурга бала чакасына миң марта рахмат ушу. Жакшы өмүр өтүп, бойлор болсун үйлөрүндө дайыма ушундай палван болуп жүрө берсин. Жакшылык иштери болсун оолум. Көрүнүп турат, эй. Э, бар болосуң, эй. Я колуңузду бак, эй. Э, түшүп калды болду, эсе эмесмин, эй. Жөнүн алып берсеңер, палвандар сыйлап эле эңкейип эле. Э, жөнүн коюп берип коелу бул кишини десең. Не бердим? Аксакалга эңилип эле алып бергиле дейт жигиттер. Базар коргондун палвандары. Ютубка тартып атам, эй, силерди биз базар коргондо укканда жүрөгүбүз дүркүрөйт ылдыйда туруп. Ушундай палвандар жерге адам түшүрсө, биз уялып кетип атабыз. Эңкейип алып берип атабы? Мами палван, Киргуттан жетиши дагы кыйын эле өзү. Ороз эңкейип алып берген экен. Көк алма. Онда чыкты Кергутка. Айдады жалгызды атып айда. КамАЗга алып кел, КамАЗга чыгар. КамАЗга алып кел. Эмне туугандар, ылдыйрак. Жылкынын пири Камбар атанын урматына жакшы аттарыңарды тарта кетейин. Э, муну. КамАЗга. Жок, муну. Алтынга бериле, алтынга бер. Байланып кет, иштеп бер. Алтын, шагал. Алтын. О, жерге түштү алтын, эй. Алтын алмашты. Эй, сен эмес, эй. Э, түшкү, түштү, өчүр. Алтын болгон, бол. Кубат чай, кийчи. Э, түшкүлө, эмне ачып бергиле, айланып келип, мына элдин астына таштайлачы. Эл кичине көрсүн. Эртең менен ушул жерде отурат атат, ач калган. Кулак көрөбүз, эй. Салып бер. Алтын элдин астына таштаган экен, эй. Келиң, Мамед. Ассаламу алейкум. Караданды ниет кылган кол жайып. Элден баталайын деп аткан экенсиң, шүкүр. Эшендери кабыл болсун. Эмне ой тилектериң болсо, ишке аша берсин. Көпчүлүккө ушу жакшылыктар насип кылып, чогуу ушундай жакшы заман сүрө. Сорун эмне болду? Бир эчки 2000. Көк алмалык Мами палбан өзүнүн киргут аты менен бир эчки 2000 сомго таштап алды. Киргут кыргыз жылкынын чоңу азамат. Биз да ушу бала Тыныбектин жээни болот экен. Жакшы өткөзүп, тынч аман өткөзүп алсын. Ниетине жетип, тилеген максаттарына жетсин. Төлөнжестен кудай кааласа бир оодарылды кече бүгүн. Төлөнжестен арбага колдосун, момин. Ушу балдар тапкан тукканына бараке берсин. Өнүп өсүп, бала чакасы менен тынч аман жүрө берсин. Тыныбек аке, канчага чыктыңыз? Менби? 56. Ат кайсы ат? Ат Носар экен. Жакшы ат экен, а? Топту тешип таштадыңыз бүгүн. 18 жашар баладан катып салып атасыз. Баласы кичине жаман үйрөтүп койгон экен. Оңдоп атасызбы? Оңдоп берейин аке. Жакшы. Тыныбек аке, ким болосуз сиз? Акасы болом. Акасы. Соғымдарды шайшаны жеткізіп, Аллаға тілектеріңе жеткізіп, Эч качан жамандык көрбөс. Улак чабып, улак менен улак чапкандар менен чогуу жүрө бер, досум. Кыргыздын жигити бол. Амин. Мына палбан бир каалоосун айтып койсун. Түшкүлө калган түш. Ассаламу алейкум. Туғандашы домбузақ кәт жатасырған жайып, елден сатылай деген тілектер мақсаттар ишке аша берсин. Чоң рахмат. Не тілесе, Кудайым бере берсин. Рахмат. Алтынбек, келип койсоң, Мамей. Болдуң, рахмат. Ушунчалык тамаша кылып атат. Мындай тамаша көптөн бери болгон эмес. Рахмат Дондуга, чоң Төлөн палбандын баласы. Рахмат ошого шанс бергенде. Омин, Аллаху акбар. Өнүп өсө берсин. Палбанова. Төлөн акеге атап мереке кылып, жапкан бизге айтып болсун, ушу балдар жакшы марекени өткөзүп алсын. Мирлан аке, палбанды тааныштырып койсун. Сорун кой барабы. Касым деген палбан. Легендарлуу илгерки палбан. Кол менен чаап жүргөн. Тээк жипти көргөн эмес. Өзү кайсы айылдын палбаны? Чикалов айылдын палбаны. Чикаловдун. Жакшы экен. Бул абаңызды тааныштырбайсызбы? Каройдон аты Рыспай деген палбан. Жүдө кайлар таштап. Байга чаап жүргөн илгерки аксакалдардан. Улакта ham чаап жүргөн. Илгерки. Я, аба, азыркы улак менен илгерки улак кандай, айтыңызчы айырмасы? Анын айырмасы азыркы улак деле ошондой эле. Анда жөнөкөй алып, жөн салып кетет эле күчү менен. Азыркылар тээкке салып еп, түшө калып өгөртүп еп, катын чарыш болуп калат да. Туурабы? Туура. Эркекче чаап, анан ушундай чабат элекпиз. Илгери торпоктун салмагы кандай эле, азыркыдай элеби? Ушундай эле торпок. Көтөрөт элек, аягынан көтөрүп, буягын көтөрүп. Неге илгери күчтүүлөр көп болгон, аба? Неге күчтүүлөр көп болгон илгери? Күчтүүлөр? Алардын чучугу толо болгон. Кытайдын тамагын жеген эмес. Алар мындай эме болгон эмес да. Алар аны сонун оокаттарды жеген. Суу оокат эмес, таза оокаттарды. Бозо чабышкан да, бозо. Бозо күч береби, Мирлан аке? Бозо күч берет. Бозо кошулуп атат. Эми аттан дагы жаман экен го. Бунун үстүнө өзүн эле топко сала турган экен, атты коюп эле. Бозо салып ичет эле. Алландар ким акса бериши мүмкүн. Ичет эле. Магызым деген. Чучукту толтурат эле деп. Жакшы. Рахмат. Жакшы экен. Hey! Көтөрүштү. Бирок адам түшүп кетти да. Чыгыр ташка түшүп калды. О, правда, бакыт экен менен астындагы байкап тургула. Чырайлуу болуп түшүп кетип атат. Баха, көмүш, спортканы чеч, эми чеч. Молодец экенсиң бирок. Алдын биз көрүп турдук, молодец. Баха, чыдабайсың иним. Жылкы. Көрүндү. Жылкы үстүнө жеттиң окшойт, эңкейбейсиңби? Мына ушул атты дагы байкагыла, сатылат. Азыр тобун көрөбүз, бирок суу элек жакшы дейт. Ошентсе да бир салып койчу, ишеничтүү болсун эми, акыйкатка жакын канал биздики. Ооба, болушунча элге акыйкат толук маалымат жеткирели, ушул ат экен. Чыда, Ары кетип калды го. Ошо Илбирстин терисин сыйрып кийип алган баланы байкай бересиңер. Эй, Тыныбек ака. Илбирс кайда кетти? Илбирс бардыбы? Айланып эле кетип аттар. Өзү өтүп кеткен окшойт, оон аркы бетке. Sorunum ne oldu? Ondan da келе жатыр. Sorunum ne oldu? Sorun айтылды. Сал, Илбирсе. Сал, сал, сал. Айланып калды. Көтөрдү окшойт, көтөргөн экен жеке. Илбирс каста калды. Мынанда жүрөт Илбирс. Айланып барды бирок. Семиз экен да. Судьялар карагыла, адам түшүп атат. Алчы КамАЗга алып келиңдер, КамАЗга. Көтөрүлүп кетти окшойт. Түшүп калды окшойт, а? Жок. Ушу жалдабы? Адамы турду го. Чыгып кетти. Кимде чыкты? Русланда экен. Руслан алып барды. Каш, каш. Бак эке чабып атат бүгүн. Бак эке кандай экен аттын улагы? Жакшы, жакшы ат экен, зор ат экен. Жакшы экен. Зор ат экен. Жалас ушундай экен. Исак ашыр берип атат окшойт Руслан. Азыр качып болсо качыңар. Башка ажы качырып атат. Ажы деген ашырып атыптыр. Рахмат. Рахмат. Gel gel. Рахмат акалара, ушу улак таза өтүп атат. Ушу акабызга окшоп көп-көп улактарды бере бергиле. Мына биздин айыл жакшы, молодец, үлгү алып атат ака сизденчи. Рахмат ушу акабызга ушунча эл чакырып. Жаңып кетти, таш жолго түшүп калды окшойт. Көтөрүштү. Салып кетти жалгы. Ала десе мына. Красавчик. Калды ушул. Сенен суранчык ами. Пал, эмне деке? Түш көчөнөк, эй. Түш. Акман, Алмаз ака, нери келип туруң. Судьялар өзү. Ha, точно эсепти. Жерден алды бирок. Таза болсо беребиз, эй. Торпок. Өзү сен көтөргөндөн кийин торпок болду. Ке, рахмат. Ассалому алейкум. Туугандар, ушундай тойлор боло берсин. Донеге мындай тойдолордун көбү бериң ака. Я рахмат, мына сорун, эй. 300 палача мен алган, эй. Рахмат экен. Ушундай ат мингиле баары. Таза бол. Эме болгон, өтө бер ошого. Ала торпок бекен? Сорун куллук болсун, а. Жаңы ат үмүт тактап тур да. Каяктын аты болчу? Парсездин аты. Парсез, Базар Коргондун аты. Жерден өзүң алдың, а? Берки кызыл жардам берген ким эле үстүңө кол салып? Урмат ака. Болуп өткөн кол салып, укам. Молодец. Акам айландырып алдырды. Ийгилиги. Жандарбы? Мына бүркүтпү? Бүркүт азаматсың. Болуптур да, таштай бер иним. Атыңды чоң сорундар атыштасың. Могу жерде кызып атат. Так. Жакшы улак болуп атат, кызык. Анча-мынча жерге түшүп атат, аны кууп чыгып атышат. Өмүш кайрадан жетип алып туруп. Дымып калыштыбы? Чогуу ат салып калдым ал жактан. Азыр толкундап турат. Токтоп калышты го булар дагы. Буяк цемент пресс экен да. Ассаламу алейкум. Ушу тойго келген меймандар, биринчиден, экинчиден ушу мына Дон акам жакшы ниет кылып, элден бата алайын деп атасына эксан кылып атыптыр. Эмне эксан кылгандар болсо, эксандары кабыл болсун. Атабыздын жаткан жерлери жайлуу болсун, а. Дайым ушу кыргызыбызда тойлор ушундай жакшы улактар көп болсун. Кыргыз элибиз тынч болсун. Ат Тынчтык ажынын комиссарыбы? Тынчтык ажынын комиссары аты менен Иса палбан таштап алды. Сорун эмне болду, Дон ака? 5000 рубль. 5000 рубль. Азаматтын палбан. Ат кандай экен палбан? Алмаз ака кайра чыгып калды КАМАЗга. Ат өзү саткан ат бул. Өзү узактан чыккан. Жок, карабиттен анаңы ат турчу басай. Жакшысыз, эл кызматында. Аха, болот экен. Молодец. Жөкө алып чыкты го. Өзүнүн баягы атынын уруктары окшойт. Талашпай тургула, могул жерге алып келсин, талашпай тургула. Жок, палбандык эмне болду? Сорун жок эле өзү, а? Айтып эле. Жок, берет. Эй, палбан экен го мына, эй. Азамат экен го, азамат экен, эй. Кандай адам? Сендей палвандын сөзүн алыш өзү кыйын, Уками. Талашпай тургула, могул жерге алып келсин. Анаң бул жака алып кел, анаң бул жака алып кел. Анаң бул жака алып кел. Келиң. Мына ылдый кайда, ылдыйга. Ишибизге ийгилик. Мынадай иши. Саадан салып кетти да, мына жерге түштү эле. Өтө тез салып кетти бирок. Эмен бербейт. Братан. Микрофонду бер, сүйлө. Братан. Братан. Микрофон. Ассаламу алейкум. Жалпы жамаат. Кош келипсиңер ушул улакка. Дондака. Не тилек кылсаңыз, тилегиңизге жетсин, ака. Бир туугандарыңыз менен, бала чакаңыз менен тынч болуң. Жалпыңарга рахмат ушундай. Келип турула ушундай улакка күйөрмандар. Рахмат. Азамат. Көтөрүлүп чыкты да улак. Ким мынау? Санчобу? Санчо экен. Тай сайылган болчу, тайды алып кетти чагым. Же таштаганга тайдап аттыбы жана. Азыр жакшы болуп аткан кетип. Трейдер деген Баткенде болуп. Ошто Карагер, Канжан. Өзгөндө Карагер дагы, Тукман деген бар. Бишкекте жанагы көк сур. Арген чабат. Арген чабат. Бу жерде өзүндө сур жылдыз. Булар жалаң ушу кара шалпаңдан таркаган, сур коёндун баласы кара шалпаң. Кара шалпаңдан таркаган. Жакшы. Бир нече өспүрүмдөр бар, эми алар келечекте. Сур коён заводдо барбы? Бар, көп. Заводдо 17 этаж турат да. Жакшы экен. Жакшы. Жакшы болобуз. Момун Ганыбек. Момун, тынччылык амандык болсун, сактап, палвандар болгон. Донду. Я азыр ушу таза көтөрүп чыккан болсо, биз сорун айта элек болчук азыр. Ошону токтоп коелу. Себеби азыркы алып келгенди могул жерге алып келип таштагыла, анан кийин сорун айтабыз десек, алып келип атасыңар талашып. Ошо калдар экен могул жерге. Аттын ээси мына. Сорунга таштап сүйүнүп турган жери. О, сорунга таштайт азыр. Карим өзү таштайт. Өчүрүп барып калды эле да. Азыр могул жерге элдин алдына таштап берет. Ошол жерден явно эл даңгал көтөрүп чыкканы ана машиналар. Бирок айтылбайт азыр машинада ошол жерде топ болуп баштагандан айт. Машина саят азыр. Машина ким алып чыкканга машина. Судьялар карагыла, адам түшпөсүн. Руслан салып аткан атты дагы көргүлө. Руслан көрүнүп атабы формасы? Руслан каягында жүрөт? Русландын атын да тартып коелу. Ошол атты дагы ажы сатам деп атты эле. Мындан да бар айтат окшойт. Жомарттын акасы ортодо кочкор атат, мынау сары полосасы бар, камчысын тиштеп аткан. Аты жакшы экен, башталгандан бери ортодо жүрүп атат. Дымып калышты. Эми адам түшүрбөй эле алса жакшы. Мына жер деген улак, мына убакыттын алдында кызыл тилек экен кейтип атат бирөөнүчү. Беракта экен наркылар адашып эле турат нар жакта чамасы. Жеш чайкашып калды, пресс болуп калды. Түшүрүп атат адам. Жакта бирөө кетти. Түшпө, жерге түшпө. Мурдун койду. Кашкаттын башына. Адам. Ана, мына ана. Карачы. Улактын гана баркы кеткен мезгилде бул. Казак өзбектерден калып кеттик биз. Казак менен өзбек 80 кило таканы такымды айдап атат. Биз 60 кило торпокту ала албай, мынантип бир кол менен тарта албай жинди болуп атабыз. Ат чыгылып калды. Кетти ана, жинде кетти. Тойдун ээси өзү кучактап алып тур бир жагынан. Кетти ошака сүрүлүп. КамАЗга алып кел, КамАЗга. Жок, бу жерде Муса көтөргөн менен Мусанын колунан бирөөлөр көтөрүп алып берип атпайбы? Болбойт. Муса бирөөгө уруп кетти да, ал көтөрбөй коет. Эркекче болду, эркекче. Алып келгиле бери. Жок, машина жок. Кимде келе айтат? Көрүнүп турат да, үстүндө 10 адам чыгып алып түшүп атат. Сууга головой таштагандай. Бакыт окшойт, көк алмалык Бакыт да экен. Көк алма жамааты экен. КамАЗга алып кел, КамАЗга. Жок, эч КамАЗга. Эсемез азыр Мусага бери. Мусага бер башынан, эй! Мусага бер! Жасалгандай жакшы. Машина угуп атасыңар. Он жерден баштап атмен болот. Айтылбай акыры машина. Эмне эмес? Баштан коюп. Мына мына булактын эгеси донду сүйлөп койсун. Болду. Эсеп эмес мына мен айтып атам, эсеп эмес. Азамат ояга түштү, ояга түштү. Түшкүлөр, ояга түшкүлөр. Бар эсеп. Не, сиз сурайсызбы, мен ояга түштүм. Даңгелап келип атпайбы? Даңгелап келген менен мен бул жерде атмен болду, машина атмен болду деген. Онтасы башы менен сайып атат, эй. Эркекке чаппайсыңар, эркек эле чабып атат. Эркек чалганда, башынан чабып. Эркек чалганда баардык башы карматып бул уруп койду. Ака, он жерде мыналарды биз отмена деп кыйкырдыкпы? Жок жерден бербеңдер, айт койгула. Көк алмага бербеңдер. Сен жерден алып атасың, ага чейин атмен сөз кетип калган укам. Туугандар, мен бир сөз сүйлөйм да. Ызылдап ал эч кимиң. Ызылдап түтү сарчы. Мынау мынау эсеп эмес, эч ким. Булакты башта чыдап беребиз. Мынауга 5000 пул аласыңар, эсеп эмес. Эсеп эмес. Мынаны карагыла. 5000 пул аласыңар. 5000 пул аласыңар, эсеп эмес. Сен мынауга берчи, автандилге бербейсиң. Кимин КАМАЗга чыгардың? Мен чыгардым ака. Сеники 5000 эсеп. Башта эсеп эмес, капа болбо. Давай, түшкүн ака. Ызылдап. 5000 эсеп. Эсеп 15 жыл ызылсаңар чечесиң. Башка суалым деп мен айтып атам. Бактыгы 5000, башына сайын. Бер, болду анда, болуп тур анда. Он жерге түштөгүлө. Отмена деп айттык да, эмне деп кайра машина деп айта элекпиз да. Кет олду. Түш, нары, түш. Майда. Буркан. Буркан нерге кел, Буркан, катыраңкы. Катыраңкы Буркан. Салган түшкүлө. Муса эми өзүздүкү, мен укам бу. Машина баштан. Болуп турган, болуп тур. Машинанын пулун мен берем сага. Муса мен өзүм укам. Жок, бер. Үйдүн эң кичинекейи. Муса капа болбойт. Туугандар, сөз өзү сайып атат. Кулак Муса эме кылып ала. Бакыныкы 5000, калган эдиге түшкө башынан сайып. Түгөл барча кой. Жок, жок болбо. Түгөл, давай, ондайрактан бол берем. Башынан Айрат ака. Кел, атты көбөйтпөй түшүргүлөчү ана. Айдагыла, айдагыла, кел, ылдый айдагыла. Түшкүлө, түшкүлө, баста. Берем, берем, берем дедим, берем. Калай Буркан? Түшүп алгыла чонага, бас, түшүп алгыла. Буркан жерге, Бурканга эмес, туп тур. Досум, бул жерге таштап берсин. Тутуп коет досум, таштабайт азыр. Жерге эле таштап. Тутсаң аш бар. Буркан, капа болосуң. Жана сайып жүрдү. 5000 алып карыз. Кел, түшкүлө. Башта сайып. Кел, ол жерге айдагыла. Бере азыр. Заробка бербас. Түшкүлө теке бас. Түш. Баргы ошого. Кел, бастыра берсең. Кел, айда. Ташта. Ташта, ташта. Мен көтөрүп чыгып. Эсептеген жок, биз о жерде эсеп Эсеп эмес, мен әкел ташта башта анан кел. Силер айткан болот. Таштачы эриң. Булар эсеп жерден адам түшсө дагы эсеп эмес. Адам түшсө дагы эсеп эмес. Кыйкыр, кыйкыр эми, кыйкыр. Мен кел көтөрүп алдым. Колун колуна билейин деп. Күчүм бар. Адам түшсө эсеп эмес дагы. Машинада кыйкырып кой. Машинага кетти. Бол, далаң боло, далаң сайылды. Түшпөй эле, түшпөй атасың. Şimdi онакта ал машинага жүргөндөр бар да. Калыстык болуп кетти. Сөзсүз эле бу жерде атага чыккан палбан алыш керек эмес да, туурабы? Туурабы? Даңгел алып чыкканың алы. Пешенете. Жанагындай адам нары бери чуркаса, сразу отмен болот. Астында өзү көрүп турат азыр. Дала калгыла, адам жүрбөгүлө. Ушу ажы сорунчу койгон. Ушунуку эсеп десе эсеп, эсеп эмес десе эсеп эмес. Ажыга биринчи келип мен айттым, эсеп эмес деди. Атка да, эй! Обай! Бириңин атынан бириңе өтпөгүн. Өзүңүн атыңда туруп чап. Түнгө чагылыш көтөрүлбөй көрүнбөй атат. Эми түшө албайт эми. Бири түшө албайт эми. Болдубу? Түшкөнүң бекер эле убара болосуңар, эй. Эркекче чапкын. Көп көрөсүз, Амман көп көрөсүз видеосун деп. Ютубтан. Кошо тартышканды тура бересиз. Ооба. Менин билетим таскабызда. Канча? Вактыга көтөргөнсө, жок, көтөрүлбөйт. Настоящий боло турган болду. Билегинде күчү бар экен. Эркекче чапкын. Руслан дагы. Вообще чырылдап деп туруп чабат. Болмаса бияка кетти, о, торатка кетти. Чыгып кеттиби? Чыга элекпи? Чыга элек. Сен кубат тайында. Соң атам, деп туруп чабат. О деген бар. Руслан аракет кылып аткан экен. Добуш өзүндө бар да. Бирок атка отурат эле да. Дондо аке. Неде улак күтөп элдин баары кетти. Кайрыйм керек. Алиге башкача кылып. Көк футболка түшүп кеттиң дагы, эй, чык эй. Эй, арамның айтып турчу, билет. Керим, торун. Эй, эңилгенди ат салбай тургула. Айтып коесуң. Ой, ажы, жерде адамдар бар. Жерде сүрөп кетип калды. Эй, жердеги адамдар чыккыла мияка. О, тыкын алтынды карады. Э, тыкы алтын, Жумаш, карагыла. Жерде адам жок. О, эми көтөрүлүп калсын. Эй, азыр дагы эсе эмес болуп калат, айтып коеюн. Жерде адам жок, эңил адам. Туура эмес боло турган болсо, машина Давлет акага кетет, айтып коеюн. Түбүндө адам жүрөт. Салатты! Сачаныкка да түшкөн. Түшпө, ылдый жерге түшпө. Санчонун астында. Санчонун астындагы түшпө ылдый. Түшкөн калды ошо. Багага көтөрүп атат. Түшпөйт да, ал анда неме бар да. Ha, ona жетти. Багага чыгып кетти окшойт. Жардам берип кетип атты Руслан жанында. Таза болду бирок. Таза болду. Мусага бир Азыр кандай болду? Машинаны берди, отмена дегенде эми барып атат. Далең атышпа. Далең болду. Түшүп калды го. Да калды, да калды. Жылдырып чыштаган эсеп. Судья эмне болду деп? Сәл жок ашып кетти. Анда келе жатат улак. Санчода экен. Судьялар бергеңдер. Балдар эсеп кылат. Учкашып ийилип кетти. Жок, кана судья. Судья. Не болду? Эмне дейсиңер? Жок, кандай болду? Салбай тур. Болду, кана мына жерде тыккан эме ничего кана. Судьялар. Бол, канча түрткөн Kaç kulak alalım. Kaç. Ne oldu? Санчо. Мен эркек салган ушун элге. Эркекте ушунчалык. Ошо бир билегинде күчү бар, ошондо алсын деди. Эркекчелер болду. Туугандар, мындай мурун эсе далаң болдубу? Бер. Болду эле, бар. Эсеппи? Азыр мындай аласыңар, Санчонуку машина эсеп. Бар, качкыла. Давлат келсин дагы, Давлат жанына салып айланып келсин, Давлатка тай. Бер, Санчого бер, сүйлөп койсун. Санчого бер. Ассаламу алейкум, жамаат, куш келипсиңер. Палвандар, дайыма ынтымакта чабайлы, ушу Дондага дагы үкөлөрү менен эмне тилек кылса, Алла тилеген кабыл кылсын. Ушунча палвандар берген батасы кабыл болсун. Улакчылар ден соолукта болойлу баарыбыз. Амин. Ошону алып бара бер. Санчо, бул эшек улак эмес, ат улак бул. Ат улак мына, андай. Көтөр. Ыргыт! Давлат ака, айлантып келди азыр. КамАЗга чыгар ака. Бер болсо мейман. Мына ушул машина экен, 06. Апке КамАЗга, эй! КамАЗга. Чыгар. КамАЗга чыгар. Мына аксакалдар барбы эмне? Кел туа бергиле баскылы. Болду. Чыгар КамАЗга. Тарт. КамАЗга чыгар, бол. Чыгар. Улак бүттү, кел. Азыр кел, дуа кылгыла, баскыла. Ушунча соргандар бир дуа берип, кичине не кылып кеткиле. Кел, аксакалдар келбейсиңерби? Кана бопшажы. Бопшажы кана. Келгиле, дуа бергиле. Кең ажыга. Тойда боласың, давай. Мәккә мындай жакын. Эй, жакшы кулак салгыла. Ушунчалык элге таап, жайнатып, улактарды берип, баталган ушу Дондуга рахмат. О, жараткан Алла. Ушу элибизде, журтубузда, мамлекетибизде тынччылык, аманчылык болсун. Ушу Дондукам ылайым, узарсаң кыскарба, толсоң көксөрбө, чайпалсаң төгүлбө, сөзүң сая кетпесин, өмүрүң текке кетпесин. Элибиз менен, журтубуз менен, мамлекетибиз менен тынч болойлу. Ушундай тойлор боло берсин. Алладан кандай тилек кылса, тилектери кабыл болсун. Айланайын Алла, ушу кыргыз элинин эң көрүнүктүү оюну болгон ушул абдан өнүксүн, өссүн. Адамдар билегинде күчү барлар ушундай немелерди алсын. Тапкан тусканыбызга, эгин чегинибизге, соода сатыгыбызга, мал чарбачылыгыбызга береке берсин. Бөөдө кырсыктан, бөөдө өлүмдөн, курулай дооматтан, харам нерселерден Алла өзү сактасын. Чын дүйнөдө да, эки дүйнөдө да бактылык болсун деп Аллага жалынып дуа кылабыз. Ушу дуаларыбызды кабыл алгын. Сага чоң рахмат. Кошкон менен кошо бары балдарың бактылуу болсун, бактылуу кары келип балдарың сүйгөн насип этсин. Эки дүйнөдө бактылуу бол. Бактылуу. Амин. Рахмат.